Ассаламу алейкум, достор! Орозоңуздар кабыл болсун! Буюрса, сиздерге биздин BYD 5 электромобилин тартуулайбыз. Бул электроунаа менен сиз бир зарядка алгандан кийин 300 километрге чейин жүрө аласыз. Жана бул электроунаанын моторунун күчү 160 киловатт. Башкача айтканда, 218 аттын күчү. Бул машинанын батарейкасы железофосфатный. Мындайча айтканда, азыркы учурдагы батарейкалардын эң жогорку сапаттууларынын бири. Андыктан коркпой алсаңыздар болот. Себеби бул өтө көп кызмат кылат. Дөңгөлөгү 16 размер. Бул эки түрдүү заряд алат. Биринчиси бул тез заряд алуу, экинчиси акырындап заряд алуу. Тез заряд алганда биз ушул жактан заряд беребиз, мына жактан. Мындай айтканда, жарым сааттан бир саатка чейин тез заряд ала турганы бар жана 8 сааттан 9 саатка чейин акырын заряд ала турганы бар. Бул унаанын багажниги, айтканда, көлөмү ыңгайлуу, чоң. Анан бул атайын мындай зарядниги бар. Бул зарядник менен заряддайт, мына машинага сая турган жери. Андан соң бул кадимкидей эле мындай үч вилкалуу. А буну сиз мынтип сайып туруп эле, кадимкидей телефон сайгандай эле точкага сайып коесуз. Ушул менен эле заряд алат. Жөнөкөй эле способ. Эми бул унаанын ичинен карайбыз, туугандар. Ичинен карай турган болсок, бул өтө кенен. Анан бул унаада основной, мындай айтканда, негизгиси бул пластиктен турат. Анан отурган сиденьяларыбыздын баардыгы кожадан. Мындай айтканда, кожа сиденьясы бар. Артында дагы үч местолуу орун. Бул дагы кожа. Жана кенен, арттагы кенен отуруп кетет. Мындай айтканда, Королланы билсек керек. Toyota Corolla'нын ичинге окшош эле. Мындай айтканда, эч кандай разницасы жок. Жоксо айырмасы жок. Бул машинаны биз тест драйв кылып көрөбүз. Жөнөкөй эле от алдырыш үчүн биз тормозду басабыз. Тормозду басып туруп эле, мобу это ключ жаныңызда болуш керек. Эң башкысы, мына ключ жаныңызда болуш керек. Бул ачып жапканга эле керек. Негизи жаныңызда алып жүрсөңүз эле болду. Ичинде отургандан кийин сиз кенен отуруп туруп, тормозду тепкенден кийин мобу поверди басып туруп жүргүзсөңүз болот. Жана ошо менен от алды, кетебиз. Мынакей, туугандар, биздин обзор аяктап жатат. Андыктан мен сизге ушул машинаны сунуштайм сөзсүз түрдө. Себеби эки пайдасы бар экен, караңыздар. Биринчи чөнтөккө пайда, экинчи экологияга пайда. Болгону сиз 11 сом менен 100 километр жүрө алат экенсиз. 11 сомдук, мындай айтканда, электр тогу менен 100 километр жүрө аласыз. Экинчиден, бул экологияга таза. Жана баасы дагы, мындай айтканда, келишимдүү. Эми видеоду аяктадык. Эгерде сиз толук маалымат алууну кааласаңыз, телефон номериңизди калтырыңыз, же болбосо биздин төмөндөгү номерлерге байланышыңыз.